Саламатсыңарбы урматтуу окуучулар? Силер менен бирге Хусейин Карасаев атындагы Ысык көл лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Мазиева Айзада Кубулбековна. Бүгүнкү сабакта морфология тууралуу сөз кылабыз. 11-класс. Бүгүнкү сабакта морфология тууралуу кыскача түшүнүк, морфема сөз мүчөсү тууралуу түшүнүк алабыз. Андан соң сөз түркүмдөрү жана алардын бөлүнүшү тууралуу маалымат алабыз. Өзүңөр билгендей, морфология тил илиминин грамматикалык курулушунун алгачкысы, сөздөрдүн өзгөрүшү, жасалыш жолдору, сөз түркүмдөрү, сөздүк состав тууралуу үйрөтүүчү илим. Ал сөздөрдүн түрдүү грамматикалык касиеттерин ачып, ар кандай грамматикалык маанилерди, грамматикалык маани берүүчү каражаттарды изилдеп үйрөтөт. Морфология илиминде баарыбыз биле турчу нерсе бул морфема. Канчалык морфемаларды туура ажырата алсак, туура сүйлөп, туура жазууга үйрөнөт экенбиз. Анда морфема деген эмне? Морфема сөздүн андан ары тутумдарга бөлүнбөй, кандайдыр маани берип турган эң кичинекей морфологиялык бирдиги. Мисалы, улуу акын Барпалыкуловдун ырсабына көңүл буралы, ала тоо көрккө келбейт эл болбосо. Мисалдагы ала тоо деген татаал сөздүн тутумундагы жөнөкөй сөздөрдүн ар бири бирден гана морфемадан, башкача айтканда мүчөдөн турат. Көрккө 2 морфемадан, көрк, кө. Көрк оңгосу га барыш жөндөмөсүнүн мүчөсү. Эл 1 морфемадан, болбосо 3 морфемадан турат. Кээ бир сөздөр мүчөлөнбөйт, башкача айтканда тутумунда бир эле мүчө морфема болот. Мисалы, ата, суу, чапан, саман, жылкы, кайт жана башка. Көпчүлүк сөздөр кыргыз тилинде оңой эле морфемаларга ажырайт. Ойлоо, ой, ла мүчөсү. Китеп, каначы 3 морфемадан туруп атат. Китеп, кана, чы мүчөсү, сөз жасоочу жана башка. Кээ бир сөздөр келип чыгышы изилденип, белгилүү болгондо гана морфемаларга ажырайт. Мисалы, сүйлө 2 мүчөдөн турат. Оңгусу сөз мүчөсү ла. Салыштырабыз, өзбек тилинде дагы суз ла болот экен. Кыргыз тилинде маанилери боюнча өз ара жалпылыктарды билдирип турган сөз мүчөлөрүнүн 3 түрү бар. Алар оңго, сөздүн оңгусу, башкача айтканда сөздүн оңгу мүчөсү, сөздүн куранды мүчөсү, сөз жасоочу мүчө, сөздүн уланды мүчөсү, сөз өзгөртүүчү мүчө. Оңгу деген эмне? Оңгу сөздүн эң негизги мүчөсү. Андан ары мүчөлөнбөй, лексикалык маани берип турган бөлүгү. Ал лексикалык маани менен кошо грамматикалык маанини да туюндурат. Кыргыз тилиндеги оңгу өз алдынча толук кандуу сөз болуп кызмат кыла алат. Мисалы, ишмер, ишчи деген сөздөрдүн оңгусу иш болот экен. Ал эми адептүү, адепсиз деген сөздөрдүн оңгусу адеп. Дагы бир жолу кайталайм. Сөздүн эң негизги мүчөсү, андан ары мүчөлөнбөй, лексикалык маани берип турган бөлүгү бул оңгу. Ал эми сөз жасоочу мүчө деген эмне? Сөз жасоочу мүчө сөздүн тыбыштык турпатын, грамматикалык формасын гана эмес, лексикалык маанисин да өзгөртөт. Жаңы лексикалык маани жаңы сөз жаратат. Дагы бир жолу кайталайбыз. Сөз жасоочу мүчөлөр сөздүн тыбыштык турпатын, грамматикалык формасын гана эмес, лексикалык маанисин да өзгөртөт. Башкача айтканда, жаңы лексикалык маанидеги сөздөрдү жаратат экен. Кыргыз тилинде сөз жасоочу мүчөлөр өтө көп. Мисалы, зататоштон зататош жасоочу мүчөлөр, зататоштон сынатош жасоочу мүчөлөр, же болбосо этиштен зататош жасоочу мүчөлөр, зататоштон тактош жасоочу мүчөлөр. Биз бул жерге бир нече мүчөлөрдү мисалга киргиздик. Көңүл буралы, чы мүчөсү. Уйчу, көмүрчү, зататоштон зататош, жаңы маанидеги зататош, жаңы түшүнүктөр келип атат. Ча мүчөсү, кыргыз, кыргызча, адам, адамча, зататоштон тактооч сөздөр жасалды. Сыра мүчөсү, уйкусура, этсире деп, зататоштордон этиштер жасалып атат. Ма мүчөсүн карайлы, басма, түймө, бас, түй деген этиш сөздөрдөн жаңы маанидеги зататоштор жасалды. Сөз өзгөртүүчү мүчөлөр.
Булар сөз жасоочу мүчөлөрдөн айырмаланып, сөздүн лексикалык мааниси менен жалпы категориялык грамматикалык маанисин өзгөртпөйт. Сөзгө жалганып, анын жеке грамматикалык маанилерин өзгөртүп, сөздүн ар түрдүү формаларын жасайт экен. Демек, сөздүн лексикалык маанисин өзгөртпөйт, формасын гана өзгөртүп, ар түрдүү формаларды жасайт. Кыргыз тилинде сөз өзгөртүүчү мүчөлөр, жөндөмө мүчөлөрү, көңүл бурабыз жөндөмө мүчөлөрүнө, таандык категориясынын мүчөлөрү, көптүк санды уюштуруучу мүчө, лар мүчөсү, жак мүчөлөр, чак мүчөлөрү, мамиле мүчөлөрү, ыңгай мүчөлөрү. Морфология тил илиминде окутула турган дагы эң негизги түшүнүк бул сөз түркүмдөрү. Алардын бөлүнүшү. Сөз түркүмдөрү кыргыз тилинде маани берүүчү сөз түркүмдөрү, өзгөчө сөз түркүмдөрү, кызматчы сөз түркүмдөрү болуп бөлүнөт. Маани берүүчү сөз түркүмдөрүнө көңүл буралы: зататочтор, сынаточ, санаточ, ататоч, этиш, такточ. Ал эми өзгөчө сөз түркүмдөрү: сырдык сөздөр, тууранды сөздөр. Кызматчы сөз түркүмдөрү: байламталар, бөлүкчөлөр, жандоштор, мадалдык сөздөр. Анда эмесе окуучулар көнүгүү машыгуу иштерине көңүл буралы. Сөз түркүмдөрү боюнча абдан токтолгон жокпуз, себеби мурунку класстарда 5-6-7 класстардан баштап эле сөз түркүмдөрү деген эмне, кыргыз тилиндеги сөз түркүмдөрү, алардын бөлүнүшү жөнүндө силердин кенен кесири маалыматыңар бар. Анда эмесе берилген сүйлөмдү мааниси боюнча толуктайбыз дагы сөз түркүмдөрүнө ажыратып көрөлү. Атадан жакшы туулса, эшиктен сүйрөр, жаман туулса, төрдөн сүйрөр. Көпчектин ордуна кайсы сөздү койсок туура болор экен? Ойлонуп көргүлөчү. Анда келгиле чогуу биргеликте кандай болгондо туура болор экен көрөлү. Атадан жакшы туулса, эшиктен төргө сүйрөр, жаман туулса, төрдөн көргө сүйрөр. Сүйүктүү окуучулар, берилген макалдар жөн гана берилбестен, булардын тарбиялык маанисине абдан жакшы көңүл бурабыз, терең мааниге ээ карагыла. Атадан жакшы туулса, ата-эненин өмүрүн узартат дейт. Жаман туулса, өмүрүн кыскартат деген сөз болот. Ошон үчүн ата-энебизди айлы эшиктен төргө гана сүйрөп туралы. Эми ушул макалды сөз түркүмдөрүнө ажыратып көргүлө. Мисалы үчүн, атадан зататоч, жакшы, бул затташкан сынаточ. Эгерде жакшы бала туулса болсо, анда жакшы сынаточ болуп калмак. Бул субстантивдешкен сынаточ болуп калат. Башкача айтканда, заттык мааниге өтүп кетип атат. Ушул сыяктуу кылып, силер дагы андан ары сөз түркүмдөрүнө ажыратып көргүлөчү. Кийинки тапшырмага көңүл бурабыз. Сүйлөмдү мааниси боюнча толуктайбыз жана морфемаларга ажыратабыз. Жаманды, жакшыны дейт. Бул жерге этиш сөздөрдү коебуз. Жаманды, жакшыны. Жаманды эмне кылыш керек, жакшыны эмне кылыш керек? Ойлонуп көргүлөчү. Анда эмесе толук вариантын көрөлү сүйлөмдүн. Жаманды жашыр, жакшыны ашыр дейт. Демек, адамдын жакшысын ачыкка чыгарып, жаманын жашырышыбыз керек экен, абийирин көпчүлүктүн арасында ачпашыбыз керек. Жаманды жашыр, жакшыны ашыр. Жакшы жагын көпчүлүктүн арасында ашырып чыгарып турганыбыз бул эң жакшы экен. Эми кантип морфемаларга ажыратабыз? Мисалы үчүн, жаманды. Эки морфема бар, балдар. Жаманды. Жаманды. Ушул сыяктуу кылып, силер дагы өзүңөр морфемаларга бөлүп көргүлөчү. Жашыр. Мисалы, бул бир эле морфемадан турат. Жашыр. Ушуну менен морфология боюнча сабагыбызды аяктайлы, балдар. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Көрүшкөнчө сак саламатта тургула.